Кечиңиздер менен кадырлуу, ардактуу мына ушул жерде отурган биздин алтындай болгон агайларыбыз, эжекелерибиз, Топ агай, Сайдал агай, эжекелер, Алтынай эжеке, менин биринчи класста окуткан эжекемди көрбөй жатам. Анар эжеке, көргөнүмө ушунчалык кубанычтамын. Азыр жаныңыздарга барып бир жетташып учурашабыз. Анан мына ушул жерден менин дагы бир алтындай болгон классташтар. Мен өзү 2-3 жерде окугамын, бирок көбүрөөк жакын мына ушул 30 адырдагы классташтарыма көбүрөөк мындай кан тартты да негедир. Кечирим сурайм, эрте менен келе албай калганыма үзүр. Аз да болсо бир сааттык убактымды бөлүп, мен азыр мына ушул жерде бир аз болсо чер жазышып, ырдашып, бийлеп кетели деп келдим. Классташтарым, келиңиздер. Сиздерди көргөнүмө ушунчалык курсант болуп, ушунчалык кубанып турам. Сиздер менен биздин жолугушчу күндөрүбүз көп болсун. Ар бир күнүбүз мына ушундай 20 жылдыктай майрам болсун. Мен силерди жакшы көрөм, сүйөм, урматтайм. Жолугушабыз, жолугушабыз, жолугушабыз. Сиздер менен жолугушчу күндөр көп болсун. Кейтер дүйнө